Кыдырман радио угармандары, бүгүнкү ракурс уктуруусунда сиздерге биз өлкөнүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги жүргүзүп жаткан иштерден кененирээк маалымат берүүнү туура көрдүк. Андыктан студияга конок катары өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынын жетекчисинин орун басары Элмира Садыбакасовна Шерипованы чакырганбыз. Студиябызга куш келипсиз, саламатсызбы Элмира? Саламатсызбы. Кадырман радио угармандары, жогоруда белгилеп өткөндөй, биз бүгүн ракурс уктуруусунун жүрүшүндө өзгөчө кырдаалдар министрлиги жүргүзүп жаткан иштерден сиздерге кенен маалымат беребиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Эгерде сиздерди кызыктырган суроо бар болсо, анда 0553-00-1029 номер аркылуу WhatsApp аркылуу суроолорду бизге узатсаңыздар болот. Биз студиянын коногу Элмира Шериповадан сиздерге тиешелүү жоопторду алып бермекчибиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Урматтуу Элмира Садыбакасовна, жогоруда айтып өткөндөй, жакында эле октябрь айынын соңку күнү 31-октябрда өзгөчө кырдаалдар министрлиги үстүбүздөгү жылдын 9 айынын жыйынтыгын чыгарды. Алгач Манас радиосунун угармандарына ушул 9 айлык жыйынтык тууралуу аз маалымат айтып өтсөңүз, эмнелер баса белгиленди, үстүбүздөгү жыл кандай өттү өзгөчө кырдаалдар жаатында? 1-октябрь күнү ошол өзгөчө кырдаалдар министрлигинин негизги ушул 2017-жылдын 9 аймагында ушул ишмердүүлүгү боюнча биз жалпы жыйынтыкты чыгардык. Бул негизи эле коллегиясы деген баягы өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу, алардын кесепеттерин жоюу, мындан тышкары өзгөчө кырдаалдарда адамдардын өмүрүн сактап калып куткаруу, издөө иштери тууралуу жана ошондой эле өзгөчө кырдаалдарды прогноздоо, божомолдоо жана башка ушундай бизге тиешелүү кызматтарды ишмердүүлүк боюнча толук жыйынтыкты чыгардык. Негизинен айта кетсек, биз баягы билесиздер, баягы жыл башынан бери абдан кар көп жаап, жаз айлары болсо жаан чачын абдан көп болуп, өзгөчө кырдаалдардын саны бир топ кыйла өсүп кетти да. Салыштырмалуу айтсак, мисалы 9 айдын ичинде жалпы 318 өзгөчө кырдаал катталган. Мунун басымдуулугу кар көчкү болуп саналат. Анын ичине 104 кар көчкү катталган. Бул тоо унаа жолдордо, тоолук аймактарда ушундай кар көчкү абдан көп болгону ушу биздин дагы азиздер байкалды. Ошо мындан тышкары дагы өзгөчө кырдаалдардан болуп бул жер көчкү дагы абдан басымдуулук болду. Билесиздер, күзүндө эле башталган, өткөн жылы күзүндө баягы жагам жанын көлөмү абдан көп болуп, кышында болсо кайра калкарын жаап, жер дагы жакшы тоңбой, ошонун негизинде баягы жер кыртышы жумшагыраак болуп, жер көчкүлөр кыш мезгилинде эле байкала башталган да, жазында да өтө көп болду. Мындай өзгөчө кырдаалдардын кесепетинен 119 адамдын өмүрү кыйылды. Анын ичинен билесиз, баягы дача суудагы самолеттун кулашы да бул себеп, бул техногендик кырсык болуп эсептелинет. Туура айтасыз, ошол өлкөнүн түштүгүндөгү жер көчкү да быйыл өзгөчө болду окшойт э. Ошого да токтолуп өтсөңүз, ошонун кесепетин жоюуда кандай иштерди жасады өзгөчө кырдаалдар министрлиги? Жер көчкү боюнча айта кетсек, негизинен билесиздер, бул жака бир гана жалаң эле өзгөчө кырдаалдар министрлиги эмес, бул жарандык коргоонун кызматында баардык кызматтар дагы өз ишин алып барышты. Жергилктүү бийлик органдары айтып кетсек, жол транспорт министрлиги жана медицина кызматкерлери дагы өзүнүн ишин алып барды. Негизинен бул жер көчкүнү алдын алуу боюнча биз өзгөчө кырдаалдар министрлиги төмөндөгү иш чараны алып барабыз да. Эң негизги болуп бул алдын алуу, бул прогноздоо болуп эсептелинет. Биз кооптуу участоктарга биздин азиздер мониторинг жүргүзөт. Ошол жакта жер көчкү болуп кетиши мүмкүн деген тыянакты чыгарып беребиз дагы. Биз жергилктүү бийлик органдарына атайын билдирме беребиз. Бул жер абдан кооптуу, жер көчкү жүрүп кетиши мүмкүн, ошондуктан ал жерден баягы көчүрүү маселесин карап, алдын алуу үчүнчү, анан кийин башка жерден жер бөлтүртүп, же бир ушундай иш чараны аткарып берсин деген биз атайын мындай билдирмелерди беребиз. Ал эми жергилктүү бийлик органдары ошол жакта кооптуу аймактардан көчүрүү маселесин уюштурат. Ушундай иш алып барыш керек да. Анан мындан тышкары биз жашыл долбоор дегендин алкагында көчөттөрдү отургузабыз. Бирок бул проекттин баягы убакыты керек да. Баягы бак тараптар көчөттөр өсүп чыгып, жер кыртышын карманга бир топ убакыт керек. Ушундай иш чаралар болот. Жакшы экен. Анан жогоруда айтылгандай, экинчи эле кооптуу табигый кырсыктардын катарына кирет ушу өрт коопсуздугу жаатында. Салыштырмалуу өткөн жылдын ушул 9 ай убакыт аралыгына салыштырмалуу быйылкы жыл кандай өттү? Ушу техногендик кырсыктар, айталы жаратылыш кырсыктары Кыргызстанда көп болдубу? Өрт кырсыктары ушул жаатта 9 айдын жыйынтыгы чыгарылганда кандай маалыматтар айтылды? Өрт боюнча айта кетсек, бул өрт техногендик кырсыкка кирет. Анан кийин салыштырмалуу бир аз саны дагы өскөн.
Эгер 9 ай ичинде быйыл 3379 өрт катталса өлкө аймагында 2016 жылы 2841 өрт катталганда мен бул жерде биз карап биздин да алистер анализ деген басымдуулук бул баягы адамдык фактор ойноп коюп атат да себеп дегенде ошол эле өрттүн болтурбу эрежелерин бузуу мисалы жанагы электр энергиясын колдонуучу жанагындай аспаптарды буюмдарды туура эмес колдонууда эрежелерди бузууда тамеки тартуунун дагы эрежесин билбегенде өрткө туура эмес мамиле кылгандыктан болуп атат ушундай баягы күнүмдүк жүрөгө эрежелерди сактабагандыктан ушундай жанагындай абдан чоң ири масштабдуу өрткө да өтүп кеткен фактылар да болуп жатат туура айтасыз урматтуу манас радиосунун угармандары эсиңиздерге салып өтөлү бүгүн ракурс уктуруусунун жүрүшүндө биз өлкөнүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги жүргүзүп жаткан иштерден сиздерге кененирээк маалымат берүү максатында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин массалык маалымат каражаттары менен иштеген өкүлү басма сөз кызматынын жетекчи орун басары элмира шерипованы студияга конок катары чакырганбыз элмира жогоруда айтып өткөндөй алдыда эми үстүздө жылдын негизги басымдуу убактысы деп атасам жаңылышпайм күз кыш мезгили алдыда турат ушул жаатта алдын ала түшүндүрүү иштери коопсуздукту алдын алуу жаатында кандай иштерди жүргүзүп жатат министрлик туура айтасыз күз кыш мезгили да келди демек аба ырайда кескин өзгөрүлөт жаан жайт кар жайт ал эми кардын жашы менен да бир топ кыйынчылыктар алып келет билесизби өзгөчө жанагы стратегиялык тоолууна жолбу бишкек ошууна жолу кар жаганда билесиздер эгер жанагындай кар көчкү коркунучу кайрадан пайда болот жол тайгалак болот жол тыгындарга дагы алып келет бул бир нече жолдо бизде буга күбө болдук андыктан биз дайыма ушул жергиликтүү бийлик органдары менен тиешелүү жарандык коргоо кызматтары менен дайыма биз маалымат билдирме берип турабыз себеп дегенде ушундай кырдаал пайда болгондо мисалы жол тыгыны же кар көчкү коркунучу болгондо ар бир кызмат ошо жарандык койгон мисалы унаа жана транспорт министрлиги ал тазалайт билесиздер тазалайт инерттүү материалдарды чачат медицина кызматкерлери бар бирөөгө жардам керек болуп калса мындай чыкканга даяр болуш керек ушундай баягы өзүнүн тиешелүү кызматын аткара турган министрликтерге биз дайыма тыгыз байланышта болобуз да кандайдыр бир кырдаал каттаса биз ошол жака өзүбүздүн жанагы өрт куткаруу кызматтарыбыз чыгууга дайыма даяр элмира жогоруда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлеринин кандай оперативдүү иштеп жатканы тууралуу айтып өттүк ушул негизи эле быйылкы 2017 жылы же айталы соңку жылдары өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлерине баягы турак жай маселеси да өтө орчундуу маселелерден өкмөт тарабынан мамлекет тарабынан кандай бир жакшы жардамдар көрсөтүлүп жатат турак жай менен камсыздоо жаатында кандай программалар ишке ашып жатат ушул туурасында да айтып өтсөңүз рахмат чындап эле акыркы жылдары ушул өзгөчө кырдаалдар министрлигинин багытында иштеген кызматкерлерге аскер кызматкерлерине мындай кызматкерлерине ушул социалдык абалды жакшыртуу максатында бир топ абдан жакшы иш чаралар өткөрүлдү негизи эле өлкө башчыбыз алмабек шаршанович менен да биргеликте ушул жанагы бүгүн быйыл 1 июлга карата өзгөчө кырдаалдар министрлигинин күнүнө карата атайын бишкек шаарында курулган имаратка ачылыш аземинде катышып ошол жакта да биздин өзгөчө кырдаалдар министрде иштеген кызматкерлерге ошол батирлердин ачкычтарын тапшыруу аземинде өткөргөн бул абдан жакшы жаңылык мындан тышкары ушул иш чара бүтүп калбастан мисалы нарын шаарында да улам жатат нарын шаарында дагы нарын облусунда дагы ушул атайын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлерине дагы ушундай имарат курулуп жатат ал жака дагы кудай кааласа быйыл же эмки жылы биз ушул биздин кызматкерлерге жанагындай тапшыруу аземинин берип батирлерге киришет абдан жакшы экен демек биздин баягы мекен сакчылары десем жаңылышпайм өзгөчө кырдаалдар министрлигинде иштеп жаткан биздин жарандарыбыз атуулдарыбыз биздин өмүрүбүздүн тобокелчиликке салып өздөрүнүн өмүрүн биздин өзгөчө кырдаалдар болгон учурда жардамга келип жаткан биздин тургундарыбыздын турак жай маселеси өтө орчундуу татаал маселе ушул жаатта жакшы иштер жасалып жаткан экен биздин угармандар 0553001029 номер аркылуу whatsapp номерибиз аркылуу бизге суроо узатсаңыздар болот уктуруунун башында да айтып өттүм эле суроо келиптир өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан мектеп окуучуларынын коопсуздугуна карата иш чаралар эмне үчүн өткөрүлбөйт мисалы кокустан болгон кырсык учурунда окуучулар кандай иш аракеттерди жасоосу керектиги тууралуу көпчүлүгү билишпейт
Мен Панфилов районунан жазып жатам деп, биз жакта 5-чи класстан бери мен уккам, андан кийин мындай жүргүзгөн иштерди көрө элек. Мен азыр 1-чи курстун студентимин деп. Окутуу багытында, негизинде калктуу окутуу багытында биздин дагы адистер бар. Жарандык коргоо адистерин даярдоо жана кайра даярдоо борбору. Алар деген ошол калың калкты баягы категорияга бөлүп, мисалы окуучулар, иштегендер, иштебегендер ушундай категорияларга бөлүп, жалпы 25 категория бар. Ошол категорияга жараша алар окутууларды өткөрөт. Же ошол борбордун ичинде же сыртка чыгып региондорго барып, мектептерге, администрацияга барып уюштурп ушундай болот. Мындан тышкары мектеп окуучуларына карата биз атайын ушул инициатива көтөрүп чыкканбыз. Бул 2-3 жыл мурда. Жана основы безопасности жизнедеятельности деген предмет бар эле. Ал дагы бир жылдары токтолуп калыптыр. Биз кайра бизге керек. Бул предмет бизге керек окуучуларга. Кайрадан инициатива көтөрүп, аны кайра биз мектеп окуучуларына киргизгенбиз да. А мындан тышкары биз ошол жыл сайын ар бир башкармалык өзүнүн планында тактикалык машыгуу, командалык машыгуу жана башка ушундай машыгууларды пландаштырат дагы, ал жакта темасына жараша жер титиреси жана башка өзгөчө кырдаалдарга деп темага бөлүп туруп, мектепте же ошо бир кандай бир объектилерде да эл көп отурган же жашаган же жумуш болгон жакта машыгууларды өткөрүп жатат. Эгер мен бул маселени да карайын, Сокулук районуна караштуу болуп, Панфилов району дедиңизби? Жайыл району 10-чү мектебинде дейт. Жайыл районунда билдирип коебуз, мүмкүн болсо алар дагы планга киргизип, мектептерге кандайдыр бир машыгуу өткөрсө жакшы болот. Деги эле ушул жаатта жүргүзүлүп жаткан түшүндүрүү иштери тууралуу министрлик кандайдыр жана башынакай жеткиликтүү тилде роликтерди даярдап, массалык маалымат каражаттары аркылуу жөнөтүп жатканыңарды көрдүм. Ушул жаатта кайсы дагы түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат? Элге калың калкка кабарларды жеткирүү жана ушундай дегенчи түз эфирлер, репортаждар, роликтер. Ошо мындан тышкары биз дагы 3-10 мүнөттүк репортаж дайыма жасап келебиз. Ал деген ЛТР, Пирамида жана АНТВ телеканалдарын ар бир жума сайын кетип турат. Мындан тышкары бизде кризистик программаларды башкаруу борбору бар. Ал жалпы республика боюнча мен бүчүлгө абдан күчтүү. Силер жана смс сообщение алып атпайсызбы? Ошондой смс сообщение берет, телевидение, радио аркылуу түз эфирде кесип, кандайдыр аябай абдан шашылыш билдирүү бар болсо, ошолорду билдирип, элдерди калып калкка маалымат жеткиргенге ушундай мүмкүнчүлүгүбүз бар да. Бул экинчи метод болот да. Элдерге кабырлоо, өзгөчө кырдаалдарды болуп кетет же болуп жатат деген бир маалыматты берүүдө. Угармандарыбызга да номерин айтып коелу, э ушул 112 кызматына чалсаңыздар болот. Эгер сиз кандайдыр бир кырдаалга кабыл болуп калсаңыз, 112 кызматы ушу соңку 3 жыл аралыгында жакшы эле иштеп келатат, э. Айта кетели, ушул жаатта Талас облусунда жабык ашууда калган малчыларды издөө иштери жеткиликтүү деңгээлде жүргүзүлгөн эмес. Ушул жаатта өзгөчө кырдаалдар министрлиги эмне иш кылды дейт, өздөрү эле куткарылып келишиптир деп жазыптыр Баян деген угарманыбыз. Бул баягы кар жаап анан түшө албай калган малчылар боюнча болуп атат деген. Бул жакта деген биз баягы маалымат түшөр менен бизде атайын топ жиберилген. Тамак ашты алып алып керектүү нерселер болуп, бирок издөө иштери эмес, баягы ал жакта кар калың да, анан байланыш жок болчу. Ошондуктан баягы биз дайыма оперативдүү маалымат берип көнгөнбүз да, мүмкүн ошондуктан баягы билбей калгандыр, бирок биздикин издөө иштерин аткарып, ал жактан аман эсен аларды түшүрүп, баягы ылдый жакачы тоодон, анан кийин мындай эч кандай жаман жагдай болгон эмес да. А так бизге тиешелүү иш чараларды аткарганбыз. Ушул эле угарманыбыз дагы суроо узатыптыр. Алыскы тоолуу аймактарда өзгөчө кырдаалдар министрлиги жеткиликтүү деңгээлде иш алып барбайт. Мисалга тоолуу Тоң районунда акыркы 5 жыл ичинде бир дагы жаратылыш кырсыктары боюнча түшүндүрүү иштери өткөрүлгөн эмес дейт. Тоң районунда барбы ушул өзгөчө кырдаалдар министрлигинин же жарандык коргоону бар башкармалыгы кандай иштерди жүргүзүп жатат? Жана борбордун адистери Бишкекте гана жайгашкан, аларда дагы баягы саналуу адистер, бирок ар бир башкармалыктагы ошол жакта өзүнүн райондук бөлүм башчылары да бар да. Алар дагы ошондой эле иш чара алып барат түшүндүрүү боюнчачы. Эгер сиз бул биздин жаран кайрылып жатпайбы, бизге эч ким түшүндүрмө иш кылган жок десе, мен дагы сунуш киргизейин ушул жака да барып жанагындай окутуу же түшүндүрмө иш чараларын кылсын депчи.
Бул да абдан жакшы сунуш. Демек ушул биздин калын катмарыбызда баягы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жүргүзүп жаткан иштеринен кабар албагандар да бар экен. Жүргүзүп жатып кабары жок болуп чыгышы мүмкүн. Дагы бир Асил деген угарманыбыз жөнөтүптүр. Аба ырайынын күтүүсүз алмашуулар боюнча кабарларды бир гана Мегаком операторунун абоненттери үчүн жеткиликтүү. Эмне үчүн башка операторлор менен иштешпейсиз деп дейт. Биз деген ошол кризистик кырдаалдарды башкаруу борбору бардык Кыргызстанда уюлдук операторлор менен келишим бар. Мегаком, Билайн жана кайсы бар ошол кандайдыр бир күтүүсүз жагдай болуп калса же шашылыш билдирүү бериш керек болуп калса бардыгы менен иштешет да. Анан кийин бир гана Мегаком эмес бардык уюлдук абоненттер менен иштешет. Анда эгер угуп жатсаңыз Асел деген угарманыбыз бардык эле Кыргызстандагы операторлор менен иштешет экен. Балким номер аркылуу гана алып жатса керек да. Башка операторлор балким жок болсо керек э номерлери. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, дагы бир ирет эсиңиздерге салып өтөйүн. Биз бүгүн ракурс уктуруусунун жүрүшүндө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жүргүзүп жаткан иштеринен сиздерге кенен маалымат берүү максатында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынын жетекчи орун басары Элмира Шерипованы чакырганбыз. Элмира бизге жогоруда 9 айдын жыйынтыгы боюнча жүргүзүлүп жаткан иштерден кабар берди. Чындыгында эле Элмира быйылкы жыл өрт кырсыктары да көп эмесе болду окшойт. Ушул Бишкек шаарында эле жакында да жаңы салынып аткан үйлөрдөн өрт кырсыгы чыккан учурлар болду. Ушул окуяларда өзгөчө кырдаалдар министрлиги кандай иштешти, өзүлөрүн көрсөтө алыштыбы? Маалымат берип өтсөңүз. Туура айтасыз, өрт кырсыгы көп катталууда. Буга чейин айтып кеткендей баягы адамдык фактор да болуп жатат. Себеп дегенде ошол мен айткан жана 3379 өрт кырсыгынын ошонун ичинен 45.18% бул турак жай секторуна чыккан да. Турак жай секторуна бул ар кандай себептер менен. Анан кийин түшүндүрүү иштери албетте биз жүргүзөбүз пропаганда катары. Бирок баягы барып ошол социальный объекттер болобу, кандай мекеме объекттер деп баягы өрт коопсуздугу боюнча текшерүү же контролдоо көзөмөлдөө иш чараларын бизге жок да ал нерсе. Биз ошол өрттү болтурбоого пропаганда менен гана жана өрттү өчүрүү ушундай иш менен алек болуп калганбыз да. Демек өз убагында барып өрттү өчүрүү иштери жүргүзүлдү. Жүрүп жатат. Эмесе баягы өзгөчө кырдаалдар министрлиги доомат болгон жокпу, убагында келген жок деген же ушундай учурлар да катталдыбы быйылкы жылда? Андай учурлар бар. Мен эгер тагандай учур жок деп айтсам туура эмес болуп калат. Себеп дегенде адамдын үйү күйүп жатканда ар бир минута секундасы 1 саатка тете болуп кетет да. Эгер сиздин да үйүңүз күйүп жатса сиз ар бир секунданы карап каласыз да качан келет өрт өчүрүүчү деп. Анан кийин андай кайрылуулар болот. Мисалы биз чакырды элек өрт өчүрүүчү мына кеч келди же ушундай суусу жок келди деген ар кандай критикалар болот. Бирок биз ошол жакта түшүндүрүүгө аракет кылабыз. Бир дагы өрт өчүрүүчү унаа суусуз ошол өрт чыккан жака барбайт. Биздин эмебиз бар атайын свод правил бар технический жактан. Бир да өрт өчүрүүчү машина суусуу жок ал жака барбайт. Маселе башкача болуп калышы мүмкүн. Биринчиден баягы билесиз Бишкек шаарында абдан көп курулуш иштери болуп жатат. Ошол жакта жана унаа өтүүчү үчүн машина мисалы тоскоолдукта көп болуп атат. Же баягы жолдо жол тыгындары баарыбызга белгилүү э жол тыгындары дагы ошол бир кеч келип калышында бир себептер мүмкүнчүлүгү болот. Ошондой эле ушундай моменттер бар да. Бирок биздин өрт куткаруу кызматтар дайыма өз убагында келип ошол жактагы өрттү өчүрүп аякта адамдар болсо куткарганга аракет кылышат. Мисалы ушул 9 айдын ичинде ушундай өрт кырсыктан 47 адамдын өмүрү сакталган да. Ал именно өрт болуп аткан жерден баягы биздин өрт өчүрүп чыгарып же ушинтип куткарып калган. А эгер жалпы куткаруу кызматтары боюнча айта кетсек быйыл 236 адамдын өмүрү сакталган. Биздин дагы бир угарманыбыз туруп жатыптыр. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин карамагында бүгүнкү күндө канча тик учак бар дейт. Тимур угарманыбыз ушуга байланыштуу эле негизи быйылкы жылы атайын техникалар менен жаңыландыбы ушул жаатта да маалымат берип өтсөңүз. Кийин биз дагы ошо техникалар заманбап болсо зарыл да. Баягы авариялык куткаруу унаа болобу тик учак болобу дегендей. Тик учак боюнча айта кетсек бизде бир тик учак бар. Бирок ал деген азыр өзүнүн срок эксплуатация деп коет. Календарный день болот, срок эксплуатация болот. Ошол календарный күнү өзүнүн срогуна чыккан. Андан кийин ар бир учак ушундай календарный денден чыккандан кийин сөзсүз түрдө ремонттон өтүш керек да. Бул да ремонттун дагы баасы өтө кымбат экен. Биз азыр ошол акчага тартыш ремонтту жасай элекпиз.
мындайча айтканда бир учабыз бар милбойсунген ал эми башка заманбап унаалар боюнча айта кетсек көбүнчө өрт өчүрүү техникалары өрт өчүрүү жана авариялык куткаруу машиналары мында биз жакында жакынкы арада дагы жаңы ошол өрт өчүрүүчү шаймандарды же унааларды ушунту алууга дагы биздин жетекчилик бир топ иш чараларды аткарып жатат азыр ал иш чара процессте кетип атат анан практика түрүндө болгондо дагы биз кошумча маалымат беребиз мен ойлойм эмнеге жылы бир жакшы жаңылыкка ээ болобуз абдан жакшы демек ушул атайын техникаларды жаңыртуу жаатында дагы аракеттер жүрүп атат бүгүнкү күндө себеби чындыгында эле айрыкча бишкек шаарында көп кабаттуу үйлөрдүн баягы бийиктиги көп үйлөр салынып жатат ошол жаатта дагы баягы тиешелүү ошого жетип өчүргөнгө мүмкүнчүлүгү жеткен техника болушу шарт болуш керек дагы бир эң маанилүү маселе өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өздүк курамынын окутуулары баягы ар кандай окутуу чеберчиликтен өтүү же болбосо башка өлкөлөргө барып ушу тажрыйбе алмашуу жаатында быйылкы жылы кандай иштер жүргүзүлдү көзгө көрүнөрлүк ушул жаатта да маалымат берип өтсөңүз абдан жакшы суроо болду өзгөчө кырдаалдар министринин кызматкерлерин биз дайыма башка өлкөлөргө дагы алып барып тажрыйбе алмаштырып анын дагы өзүнүн ушул билген өзүнүн кызматын дагы өйдө өстүргөнгө аракет кылабыз да мисалы россияда жаранды коргоону атайын чоң академия бар биз жыл сайын ар бир министрдин тизимдеги эң мыкты деген эң мындай аябай күчтүү деген биз өзүбүздүн офицерлерибизди же ушул мындай жаш балдарыбызды ал жака атайын даярдап жөнөтөбүз ал жактан билим алышат окуп алышат кийин алар окуп бүткөндөн кийин кайра эле бизге өзгөчө кырдаалдар министрлигине келет дагы жанагындай даяр кадр болуп келишет да аларды жетектөөчү жана ошо жаш кадрларды ошондой мааниде көп даярдайбыз өрт өчүрүү багытындагы жарандык коргоо кызматтарынын багытындагы ушундай бизге тиешелүү ушундай багыттагы ушундай окутуулар жүргүзүлөт россияда айталы баягы биргелешкен окуулар өткөрүлдү быйылкы жылдын эсебинен машыгуулар болду э быйыл көп эле машыгуу болду билесиздер баягы кмш өлкө аймагында дагы ушундай көп биз уюмдарга да кирет эмеспизби же мындан тышкары жана эл аралык багыттагы анан дайыма ушундай эл аралык багытта болгондо машыгууда быйыл биз шанхай кызматташтык уюму багытында биз өзүбүз дагы бир чоң иш чара өткөрдүк август айларында бул жакта ошо кмш кечиресиз бул жакта жана ошо шанхай кызматташтык уюмуна кирген өлкөлөрдүн ошол жактагы өзгөчө кырдаалдар министрликтеринин жетекчилери келди алар келип биз ушул багыттагы биздин ич чара мамилебизди ишмердүүлүктү чыңдоо үчүн жана бир нече документтерге кол коюлуп баягы эгер чукул кырдаал катталса бири бирибизге жардам берүү кадр алмашуу окутуу тажрыйба алмашуу ушундай көп маселелердин үстүндө ушундай чоң иш чара өткөрүлдү анын негизинде анан жанагындай машыгуу болду биз машыгуу көрсөтүп берип биздин куткаруучулардын ишмердүүлүгүн көрсөтүп бердик да чукул кырдаал катталса биздин куткаруучулар кантип куткара алышат кантип чыгышат биз аларды көрсөтүп бердик ушул жаңырган ноябрь айы кандай айлардан болобу жылуу болобу же суук болобу ушул жаатта дагы аба ырайы тууралуу да маалымат берип өтсөңүз биз азыр дагы аба ырайы тууралуу биз шашылыш билдирүү бергенбиз бир 4-5 ноябрь күнгө чейин катуу жаан жаайт көбүнчө тоолуу аймактарда кар жаашып күтүлөт кандай кыйынчылык болушу мүмкүн коммуникация бул системасына жол системасына ошондой эле да башка айыл чарба жактында дагы бир топ кыйынчылыктарды бериши мүмкүн деп бирок ноябрь айы деген ушо жаанчыл болот деп айтып атышат биздин адистер бирок мындан тышкары дагы кошумча маалымат беребиз да негизи жаанчыл болобу же кар жайбы себеп дегенде аба ырайы бат баттан өзгөрүп жатат да туура айтасыз анан бизден ушул угуп жаткан Манас радиосунун угармандарына өзүңүздүн каалоо тилектериңиз бар болсо ошол эле 112 кызматынын пайдалануу жаатында түшүндүрүү жасап өтөйүн десеңиз анда айтып өтүңүз урматтуу радио Манас радиосунун угармандары сиздерге дагы бир топ эскертүү катары айтып кетет элек эгер бир кандай эле бир өзгөчө кырдаалга кабыл болсоңуз 112 кызматына чалыңыз бул чалуу акысыз ал 112 кызматында өрт өчүрүү кызматы бар милиция кызматы бар медицина кызматы бар то есть кандайдыр бир кырдаалга пайда болсо 112 кызматына чалсаңыз гендердик багыт боюнча дагы иш алып барышат ошондуктан сизге чалып бир жардам бергенге аракет кылабыз
Рахмат анда урматтуу угармандар, угуп жатсаңыздар, баардык кызматтарды бириктирген 112 кызматына байланышка чыксаңыз, эгер ушундай кризистик кырдаал жаралып калса, же болбосо бир өзгөчө кырдаал жаралып калса, дароо 112 кызматын пайдалансаңыз, анда жаңылбайсыз десек туура болот. Урматтуу Эльмира, сизге да ыраазычылык билдиреби, бүгүн убактылуу студияга келип, Манас радиосунун угармандарына ушул өзгөчө кырдаалдар министрлиги жүргүзүп жаткан иштерден маалымат бердиңиздер. Күн сайын берип турасыздар, биз дагы ушул жаңылыктардын чыгарылышынан ардайым берип турабыз. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жаатында эмне болуп жатса, ошол сутка бою эмне болду, канча өрт болду, канча кырсык болду, аны алдын алуу жаатында эмне иштер жүргүзүлүп жатат. Мындан аркы иштериңиздерге дагы ийгиликтерди каалайм. Бүгүн анда ушуну менен рамкасы туурусун жыйынтыктайм. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, бүгүн бизде студияда конокто өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынын жетекчи орун басары Эльмира Шерипова болду. Сак саламатта туруңуздар. Саламатта туруңуздар.